Кандай депутатсыз? Жеткиликтүүсүз берилген. Аны силер жакшы билесиңер. Сизге баягы эл өкүлү катары республика боюнча адамдар кайрылат да. Күйө сайлоого урушуп келсе да жазышат. Ушу күйөм урушуп койду, менин үйүмү тартып алды. Же балам таштап кетти, бакпай кетип калды деп ошондой ар кандай түрдө кайрылар келип келет. Сырттан мындай бир бирөөлөрдөн карыз алуу, сырттан бир акчалоо мындай токтоду да. Бул дагы ушул бюджеттин биздин ички өсүшүнө же болбосо тескерисинче баягы дефицит болушуна мындай шарт түзгөн жокпу? Мурда кандай болгон? Мурда мына биз кредит алып атабыз, грант алып атабыз, инвестиция алып атабыз, алып эле алган акчаны социалдык объекттерге салып жиберген. Бюджет ысап жүрген. Бул деген акчаны алып келди, кумга суйгандай жок болгон да. Токтошов Эмил Токтоконович 1974 жылдын 18 апрелинде Ош шаарында туулган. 1997 жылы архитектура жана курулуш институтун инженер-механик кесиптиги боюнча аяктаган. 1998 жылы Кыргыз Улуттук Университетин бүтүрүп, менеджмент кесибине ээ болгон. 1991-92 жылдары Ленин атындагы заводдо иштеген. 1992-94 жылдарда Эрна аттуу фирмада бухгалтер болуп эмгектенген. 1999-2008 жылдар аралыгында жеке ишкер болгон. 2008 жылдан тарта Байелим компани ачык акционердик коомунун директору. 2015 жылдын ноябрынан баштап Жогорку Кеңештин Атамекен Социалисттик партиясынан депутат болгон. Үй бүлөлүү, 5 баланын атасы. Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз УВАДА жана аракет деген көрсөтүүбүздү баштаган отурабыз. Бүгүн бизде мейманда Жогорку Кеңештин депутаты, бюджет жана финанс комитетинин төрагасы Токтошов Эмилбек Токтоконович. Саламатсыздар. Саламатсыз. Эми мырза, көрсөтүүнүн өзү эле мындай аты айтып тургандай УВАДА жана аракет деп атпайбызбы? Мына дээрлик бир жыл калды калктын чакырыштагы депутаттардын мөөнөтүнө бүт аяктарына да. Ошол кайсы убадаларыңарды бүгүнкү күндө аткара алдыңар, кайсынысын аракеттер бүгүнкү күндө жүрүп атат дегенде ошондон баштасак биринчи сурааны. Өзүңдөргө маалым болгондой, мен Атамекендик социалдык партиянын катарынан депутат болуп келгенмин. Шайлоо учурунда 2015 жылдары биз командабыз менен бүт республиканы кыдырып, бизде өзүбүздүн алдыбызга койгон максатыбызды, программаны айтып элдерге шайлоочуларга убада берип келгенбиз. Шайлоочулардын ишемине кирип, биз ошол 5-6 партиянын 6-сы болуп 11 депутат мандат алып кирдик. Ошондон бери мына быйыл 4-нчү жыл болуп атат. Туура эми элге дагы биз ар дайым берген убадаларыбызга жооп берип келгенбиз. Элге өзүбүздүн отчет берип келгенбиз. Биздин эң негизги социалдык партия болгондуктан биз көбүнчө ошо социалдык катмарда жашаган элдерге көңүл буруу, пенсионерлерге көңүл буруу жана жакын жашаган биздин карапайым калктардын турмушун оңдоо, айлык маанасы, ден соолугу, мамлекет жактан кепилдик, жардам, ушул көйгөйлүү проблемаларды ар дайым көтөрүп келебиз, дагы да көтөрө беребиз. Анан негизги биз орчундуу маселе биз мына көп жылдан бери биздин шаардын четинде көп жерлерди элдер басып алып, туура эмес кагаздар менен сатышып бирөөлөргө аны биздин үйү жок, жарандар үй курам деген алып алган менен үй куруп алып, же жолу жок, же свети жок, же мектеп кара албайт, же бала бакча кара албайт, ушул көйгөйдү биз элдин алдында чечебиз деп ушуну убада берип келгенбиз. Ушул мына трансформация деп биз былтыр мыйзам кабыл алды. Ушул Атамекен партиясында салымы чоң, себеби биз ушул мурда салынган үйлөргө уруксат берүү документ берсин деп биз ушу тик туруп келебиз. Анан толук бул 2019 чейин чечилди, андан бери чечилди, бирок биз дагы эле ушу кийинки мыйзамдагы демилгеге келип биз сөзүбүз берип ушул тармакта пропискасы жок адамдардын көйгөйүн чечүү үчүн биз чоң эмнесине ушу шайлоодо эң негизги немеде биз ушу прописка деген нерсени жоюш керекпиз деп баягы ооба айттыңыздар эле да. Прописка деген мурда билесиздер совет өкмөтүнөн калган система. Биз ошону прописканы да жоебуз. Бул прописка деген бул жанагы коррупцияга иш болуп калды.
Ошон үчүн да көп иш аткардык, иште жылыштар бар. Андан кийин көптөгөн мыйзамдарды эмгиледик. Биз фракция атынан, өзүмдүн атынан эмгиледим, элге иштей турган мыйзамдарды эмгилеп, азыр иштеп келатат. Мыйзам демекчи, мына жеке өзүңүздүн атынан канча мыйзам кабыл алдырдыңыздар? Мен эсимде ошол аңчылыкка мораторий киргизип, тыюу салуу боюнча, бизде баягы чет элдик аңчылык боюнча, ички аңчылыктар, браконьерлер дегендей абдан көп болуп, ушул маселени көп көтөрүп жүрдүңөр эле да. Андан бөлөк дагы кайсы мыйзамдарды жеке өзүңүздүн атыңыздан кабыл алдыңыз? Жалпы ушул жылга чейин мен 40 ашык мыйзамга демилгечи болупмун. Анын ичинде экономикалык бар, ар кандай түрдөгү тармактагы мыйзамдар. Негизги мына элдин оозуна алынган жөнөкөй эле керектүү мыйзамдардын бири мен 2016 жылы аңчылыкка тыюу салуу боюнча мыйзам көтөрүп чыкканмын. Өзүм демилгечинин негизги автору мен эле, мына соо авторлору да кошулган. Андан кийин андан башка мына өспүрүмдөрдүн 18 жашка курака чейин никесинде тыюу салуу боюнча мыйзам кабыл алганбыз. Бул да коомчулукта аябай көп талкууларды жаратып, депутаттардын колдоосу менен, муфтияттын колдоосу менен бул да өттү. Андан кийин жана ысырапкорчулукка тыюу салуу боюнча да мыйзамды биздин кесиптеш Салянова Аида менен чогуу демилгелеп, ал тилекке каршы ал мыйзам өтпөй калды. Бул да коомчулук аябай колдоп турган, турмуштумда жашоонуна керектүү мыйзам эле. Былтыр тил боюнча мыйзам кабыл алып, мен автор болуп кабыл алдык. Мына көчөдөгү көрүнүү жана жарнактарга тил, кыргыз тилинин туура жазылышы боюнча эч кандай мыйзам жок экен. Ошого чейин ушул кыргыз тил деп канча акча жумшайбыз, канча биз кыйкырган менен биз анын чегине бир ирет деп койгон эмес экенбиз. Ошону мен өзүм мыйзамды демилгелеп, ката жазылган болсо милдеттүү түрдө мындай айыппул катары айыппул киргизип, мындай иретке келтирип өттү, былтыр өтүп иштеп атат азыр. Бизде азыр көрнөк жарнактар боюнча акыркы мезгилде өзгөчө мындай эл арасында мындай көп талкуу жаратат да. Эми аларга кандайдыр айып салып же бир ооба мурда чара көрүлөт экен да. Ооба мурда эгерде ката жазып койсо мэра дейбизби же жергиликтүү органдар эчтеке кылган эмес, барып алып кой деп. Эми ал менен тыйылган жок да, ким алып коймок эле. Кайталанбаш үчүн аны сөз бир жоопкерчилик тартыш керек. Жоопкерчилик тартканда биздин административдик штраф менен гана жоопкерчилик тарта алабыз. Ошондуктан мен азыр айтып эле берем, эң жеке жактарга 1000 сом, эгерде ката жазса бирок бир эскертет, ката жазса бул туура эмес, алып кой деп. Албай койсо, экинчи жолу ошондой болсо жеке жакка 1000 сом, юридикалык жактарга 10 000 сом деп азыркы жаңы кодекс менен ылайыкташтырып мыйзам кабыл алганбыз. Сөзсүз түрдө биринчи кыргыз тилинде жазыш керек, анан орус тилинде, анан зарыл болсо анан башка тилдерде. Бул деген англисче, өзбекче, бирок сөзсүз түрдө биринчи кыргызча жазыш керек. Ошондон кийин көп эле мындай жанактарга көңүл буруп турам, бирок оңолуп атат да, оңолду. Баягы социалдык элге керектүү бүгүнкү турмуштук керектүү мыйзамдар. Дагы бир көйгөйлөр боюнча мурдагы министр анда Эрлан Абдулдаев министр, тышкы иштер министри. Ооба. Биздин ушул Кытай менен болгон байланышта өтө катаалданып кетти да. Соодагерлер кире албай, студенттерибиз бүгүнкү күндө виза ала албай. Ошол маселе эмне болду? Бүгүнкү күндө эле ошондой тоңгон боюнча турабы же чечилип атабы? Анткени сиз баягы аркасынан чоң көп ушул маселени көтөрүптүр. Бул маселе Кытай элчилигинде жардыруу болгондон кийин билесиздер, кескин дипломатиялык мамиле Кыргызстан менен Кытайдын ортосунда салкындап кеткен. Ошон негизинен биздин бир эле ишкерлер эмес, студенттерге виза бербей кыйнашкан. Кытай тарап студенттерибизге келип ыйлап ушу окуубузду алып калды, кетиш керек дегенде өтө кыйын болгон виза алыш. Анан 2 жылдан ашык, 3 жылга жакын ушу виза бербей аябай кыйнады кошуна мамлекет. Ошондо мен көп жолу 2 жолу көтөрүп, 2 жолу залдан да айткам, буну чечкиле ишкерлер иштеш керек деп. Ишкерлер ушундай эле, мен мына өзүмдө көп болдум. Виза алыш үчүн Кытай менен ишкерлери иштейт да, окутуу бар, алардын планы бар, оборот акчасы да иштетиш керек, турбаш керек. Ошон үчүн көп жарандар ишенбесин, көбү Казакстанга көчүп кетти, Россияга көчүп кетти визанын айынан эле. Ушуну күтүп отурам деп Казакстанга
визаны береткен, Россияга береткен. Ошондо мен көп жолу айттым, көп жолу сындадым. Себеби бул ушу тишки иштер министрлигинде чабалдыгы. Эми жарылса бир жери жарылыптыр. Ал жерге ишкерлердин тиешеси жок да. Аны террористтик акт деп тастыктады. Анан студенттердин өгүнөсү бар. Биз кошуна элибиз, биз достук элибиз, кылымдан атам заманынан бери Кытай менен доспуз, ошентип барып эле сүйлөшүү жолу менен чечиш болмок да. Анан мына жаңы президент шайланып, Сооронбай Жээнбеков шайлангандан президент болгондон кийин Кытайга барып визит барып келгенден кийин ошону кичине жеңилдеп азыр менин ушумча берип калды. Бирок көптөгөн биздин ишкерлер мындай жабыркады да, иш токтоп калды. Бизден биринчи Кытайдан келет да, бүт товардын баары Кытайдан келет, башка жактан келбейт. Жогорку кеңеш өтө мындай саясий чөйрө десек болот да. Ушул алтынчы чакырылыштагы силердин келген ушул алтынчы чакырылыштагы депутаттардын мөөнөтүндө өтө көп саясий окуялар болду. Мына экинчи президент келди алтынчы чакырылышта дегендей, ТЭЦ боюнча көп мындай кызы чуулар болду деген. Бир топ эки премьер министр бүгүнкү күндө камакта отурат. Ошол саясий учурларда фракция менен коалиция менен иштешүүдө кандай кыйынчылыктар туулду? Анткени баягы тандоо деген бар, фракциянын, партиянын өзүнүн буга чейин келген тарыхый өзүнүн баягы миссиясы бар дегендейчи. Ошол чечим кабылдоолорда депутаттар үчүн мындай жеке өзү үчүн дагы жалпы фракциянын атынан да кандай кыйынчылыктар болду? Туура белгилеп кеттиңиз, мына алтынчы чакырышта абдан көп саясий окуяларга туш болдук. Президентти биздин ушул алтын союзда президент алмашты. Менимче азыр төртүнчү премьер министр иштеп атат. Коалиция бир жолу бир нече жолу таркап кайра коалиция түзүлдү. Ошол убактарда биз негизинен өзүңдүн добушуң берерде биринчиден өзүң үчүн артына шайлоочулар үчүн аябай чоң милдеттенме болот, жоопкерчилик болот. Кээде болуп калат фракционный, фракциянын ичиндеги келишимдер, фракциянын ичинде макулдашуу. Биз Атамекен партиясы, билесиздер, фракциясында 11 депутат биз чакканбыз. Анан бизге көбүнчө эле биздин өзүбүз ойлорубуз, мындай көз карашыбыз бир багытта болгондон кийин бизде көп деле мындай көйгөй карама каршы болгон жок. Биз эгерде фракция үчүн чечим алсак, биз бир добуштан улаттык. Кээде фракция лидери айтып калат, ошондон учу болуп калат. Ар ким өзүн калган добуш бер деп коет. Анда өзүбүз өзүн ички туюм менен, ички аң сезүүбүз менен мындай элге, мамлекеттин кызыкчы үчүн өзүбүз мындай чечим кабылдап добуш берип аттык. Бирок оор, мындай оор күндөр болуп атты. Мына эме убагында биз конституцияны өзгөртчү элекпи? Мына Атамбаев ушуну өзгөртүп, баарыбызга басым кылып өзгөртүп 2016 өзгөртүп деп ошондо оор болду. Биз Атамбекен партиясы, биз фракциясы биз каршы чыкканбыз. Мен ошондо добушумду берген эмесмин, азыр басымда болгон жок, колдойсуң деп. Ошондой чечимдер, ошондой оор чечимдерди башыбыздан өткөздүк. Жогорку кеңеш эми өзүнчө мындай коллегиалдуу орган, бийликтин бир бутагы. Бирок кандайдыр бир баягы эл арасында айтылат эмеспи, жогорку кеңешке дагы басымдар болот, жогорку кеңешке дагы мындай көрсөтмөлөр болот дегенчи. Ошол учурларда эми албетте жеке депутаттар менен дагы, фракция лидерлери менен дагы мындай эме болсо керек да. Ошондой учурлар болгонбу буга чейин? Түз басым болгон эмес, бирок суранулар болот. Ушул мыйзамды колдоп койгула, ушул мыйзам бизге керек, добуш берип койгула деп. Бирок бул көбүнчө коалицияга тийиштүү. Себеби эле ошо президент аппараттан же өкмөттөн керек мыйзам болуп, ошо добуш керек болуп калса, көбүнчө коалициялык депутаттарга суранышат. Анан оппозицияга көп суранып айтат, бирок көп суранбайт. Билет, оппозиция биз каршы берсек да, биз алардын алдында биз милдеттенме алган эмеспиз. Мисалы, мына Кумтөрдөгү Давытов чокусунда мөңгүнү жанагы Кумтур компанияда иштеткенге билесиздер, Зилалиев иштеп турганда мөңгүнү жылдырганга уруксат берип койду.
суу кодексе боюнча. Оо, суу кодексе боюнча. Ошондо биз каршы чыктык. Ошондо азыр эле тарык тайм калат да. 16 депутат каршы чыктыр, мен да каршы чыккам. Бирок ошондо суранышты, суранып коалициянын депутаттарына бирок ошол мөңгүнү ошо өтүп кетти. Көпчүлүк өтүп кетти. Тилек каршы. Бирок биз мен каршы берген, биздин фракциялар каршы берген. Дагы бир маселе, ушул күйүүчү май боюнча, бензин боюнча маселени бир топ көтөргөнсүздөр. Силер трибунадан көтөрүлгөн маселелер барып ошол аткарылабы, аткарылбайбы, ошол жактан эмнени байкадыңыз? Ушул анткени баягы элге жаккан чынында бул маселени көтөрө турган маселе да. Ошо бензин кандай чечилди бүгүнкү күндө? Азыркы күндө ошол мен айткандан бери азыркы күнгө чейин 2.5 ай болуп калды. 4 сомго 4 сом 50 тиенге арзандады. Азырына 92 37 50ден сатып атат. Ред Петрол дейм. 90-дон Газпром сатып атат, бирок 4 сом 50 тиен түштү. Ошо мен айткан күнү ошол убактарда оптом дүң баа менен розница чекене баанын айырмасы 10 сом болуп турган ушул жерден да. Анан жазы талаачылык жумуш башталса, анан ушул жерден туруп эле ушул кызыл кулакты кылып 10 сом кошсо бул деген эмне деген акча 10 сом? Бул дыйкандар азыр дыйкан эмес, жөнөкөй эле жандар эле 50 тиен арзан болсо заправкадан тандап коесуң да арзан экен деп. Анан жок. Сизге баягы эл өкүлү катары республика боюнча адамдар кайрылат да. Бүгүнкү күнгө чейин кандай адамдар кайрылды? Кандай кабыл аласыз аларды? Жолугушууларды кандай өткөрөсүз дегенде ошол эл менен болгон сиздин байланыш тууралуу дагы айтып кетсеңиз. Бизге ар кандай адамдар кайрылышат. Эми биринчиден шайлоочуларымга кайрылат. Мага өзүм кичи мекенимен алардын проблемасы билим берүү боюнча, саламат сактоо боюнча, анан МЧС билим толуу районунда болгондуктан көбүнчө эле ошо жол боюнча, пенсия боюнча көп маселе кайрылат. Аны ошо ишке ылайык өзүм кезеги менен чечип жардам бергенге аракет кылам. Андан сырткары азыр эми соцсеттердин күчү, фейсбук деген бар, ачсаң эле бир акчан чыгат. Анан ар кимде фейсбуктан жазып мындай кат жазып кайрыла беришет. Бүгүн операция алышым керек деп, тиги ооруп калды, тиги ооруп калды, тиги калды деп эми баарына биз жардам бере албайбыз. Алар кайрылса мен өзүм жообумду мындай официалдык түрдө жазам. Анда кайрылгы да министрлукка ушу бара жөнөтөйүн, алар мыйзам ченен жардам берет деп мындай жообубуз беребиз. Эч ким мындай жообсуз калбайт, бирок ар кандай кайрылда келет. Кээде аялы күйөөсү айыл экөө урушуп келсе да жазышат. Ушул күйөөм урушуп койду, менин үйүмү тартып алды, же баламды таштап кетти, бакпай кетип калды деп да ошондой ар кандай түрдө кайрылда келет. Баарына биз жооп беребиз, жооп беребиз. Андан кийин ар кандай маселе болот экен да. Сиз мындай кандай депутатсыз? Жеткиликтүүсүзбү элге мындай сизди оңой жолукта алабы элдер? Же баягы орусча айтканда недоступный деп коет го, кээ бир учурда эми ар кандай болот. Сиз ошо кандай депутатсыз элге? Аны силер жакшы билесиңер. Менин эшигим ар дайым ачык, телефонум бар, мен жардамчым, мен жок болсом жооп берет. Фейсбук баракчам, өзүм бакчам, өзүм отурам. Телефонум 15 жыл болду, номер өзгөргөн эмес. Менин табышым оңой эле. Мен ойлойм, мен эшигим ар дайым ачык. Эл менен иштеген ар дайым мен аракет кылам. Дагы ушундай жөнөкөй эле суроо. Социалдык желелер азыр аябай көбөйүп атат. Кайсы социалдык желелерди колдоносуңар? Фейсбуктан чыгары дагы. Мен азыр Фейсбук колдонам. Фейсбук негизинде ошол колдонам. Инстаграм башка. Инстаграмга бир акча ачтым, бирок кайра жаап койдум. Себеби бизде иш көп. Анан ар дайым чукул отурганга убактың калат. Анан карасаң баягы оору да карасаң карап кете бересиң. Анан бирөө жазса жооп бересиң керек, же бир негатив болсо өзүң кыжалат буласың, мактап сүйүнүп каласың. Ошондо мен бир эле Фейсбук менен иштейм. Ушул бага жетиштүү. Дагы бир эң негизгиси маселе, негизги маселе. Сиз баягы бюджет менен бюджет жана финанс комитетин жетектеп тургандан кийин бул биздин өлкөбүздүн бюджети. Анын эсебин билесиз. Ал бюджет кайсы тармактарга туура бөлүштүрүлүшү керек дегендей. Ушул маселеде көп баягы
түшүнбөстүктөр да көп. Баары эле баягы алгысы келет мектептен баштап, бала бакчадан баштап чоң мекемелерге чейин. Бюджетти бөлүштүрүүдө кандай кыйынчылыктар бар? Канча баягы бизде тартыштык бар бюджетте? Канча жетишкендик бар болду дегендей? Мына жылдан жылга мен факт менен айтып коеюн, экономикабыз өсүп атат, бул дагы өсүп атат. Канча пайыз өсүп атат? Быйыл 2018 жылы биздин ВВП-биз, ички үйдүн продукция 3.5% өстү. 3.5%. Кабыл алган бюджетибиз 151 миллиард сом биздин киреше бөлүгүбүз, 161 миллиард чыгаша бөлүбүз, ортосунда дефицит 10 миллиард болуп атат. Былтыр караганда 2018 караганда 2019 биз кабыл алган бюджет 10 миллиардка көп болду. Ошондой эле 2018 биздин дефицит кабыл алганда 12 миллиард кабыл алганбыз, бирок жылдын аягында баягы акыркы счет чыкканда 6 миллиард 600 миллион менен жаптык. Бул деген эки эсе азайтты, дефицит азайтты. Бул деген сырттан келген инвестицияларды туура пайдалануу, жана кереги жок мындай туура эмес жакка багыттарды токтотуу себеби менен экономиканы ушул дефицитин үнөмдөп чыгарышты. Бул мен как ошол жерде иште болушу комитетте отурган киши катары мен муну айтып коюшум керек, так цифраны. Экономикабыз азырдан өсүп атат. Эми биз эле күтөбүз ушу мындай секирип болуп кетсе экен деп, бирок андай болуш кыйын экен. Бирок жылыш бар. Жылдан жылга жылыш бар. Олуттуу өсүш болбосо дагы жылыш бар, жылыш бар. Ооба. Ушул финансы маселесине келгенде, ушул 1.5 жылдан бери дээрлик жаңы президенттин Жээнбековдун келиши менен сырттан мындай бир бирөөлөрдөн карыз алуу, сырттан бир акча алуу мындай токтоду да. Бул дагы ушул бюджеттин биздин ички эме өсүшүнө, же болбосо тескерисинче баягы дефицит болушуна мындай шарт түзгөн жокпу? Токтогон жок, келип атат. Муну биз депутаттар өзүбүз көтөрүп чыкканбыз. Максатсыз албай, келди, максатты пайдаланды деп. Мурда кандай болгон? Мурда мына биз кредит алып атабыз, грант алып атабыз, инвестиция алып атабыз, алып эле алган акчаны социалдык объекттерге салып жиберген. Же бюджетке салып жиберген. Бул деген акчаны алып келди, кумга суйгандай жок болгонда. Менин оюмча тыштан келген инвестиция, тыштан келген каражат биздин экономиканы өстүргөнгө жардамдашы керек. Биздин жыртыкты жапканы жаппай эмес, бизде ошо бүтүн нерсени чоңойтконго жардамдашы керек да. Тескерисинче ал биз карыз да. Анын колдо баары качанда бир убакыттан мөөнөттөн кийин анын проценти менен төлөп беребиз ал акчаны. Сөзсүз түрдө бул бир экономика пайдасы бар жака буруш керек да. Ушунун ушундай максат менен, ушундай багыт менен сырттан келген гранттарды, инвестицияны биз өзүбүз талап кылып депутаттар азыр кичине азайттык. Жөн алатса ала берсе акчасы көп мамлекет бере берет экен да. 1%, 2% кой беререйин, мамлекет каякка качмага эле берет деп. Ал акчаны ар жака тыгып берсең акча жок болот. Ошон үчүн да биз максаттуу түрдө пайдаланалы. Муну экономикага, өндүрүшкө салалы. Бул акча өссүн деген биздин талап менен өкмөт дагы ушул принципти кармап, кийинки инвестицияны мындай акыл эс менен мындай толук багыт менен гана пайдаланып калды. Инвестиция келип атат. Инвестиция токтогон жок келип атат, бирок кыйла азайттык. Саясатта адатта айтылат эмес, саясатта парламент бул абдан чоң саясий мектеп депчи. Сиз үчүн ушул депутат болгондон берки парламент сизге кандай сабактарды берди? Сиз үчүн кандай мектеп болду парламент? Мен үчүн абдан чоң сабак болду. Себеби мен бул парламент келгенде мурда 2 жыл, 3 жыл, 4 жыл депутат болгон кишилер менен коллега болуп калдым. Ар кандай тармакта иштеген кишилер менен коллега болдум. Алар мага мындай жол көрсөтүп, саясатта иштегенди көрсөтүп, акылын айтып, мындай жакшы кеңештерди айтып, мен ушулдан биринчиден ушул мага жакшы жагы мындай мамлекеттик көз караш менде башча болду. Мамлекеттин түптөлүшү, мамлекеттин өсүшү, экономиканын
Кыргызстанды абалы бардыгы да ушу мамлекеттик келечекте мына кандай убакта саясий убактабы же кандай мезгил болсо да мамлекет көз караш менде мындай өзгөрдү, көз карашым өзгөрдү жана мен өстү. Көп нерсе үйрөндүм. Мыйзам кандай кабыл алыш керек, мыйзам кабыл алганда кандай иштеш керек. Ошондой эле экономика боюнча азыр комитетте иштеп атам, төрөлүк болуп бюджет комитетинде да өтө чоң сабактар алып атам. Ошол иштеген мөөнөтүңүздү, депутат болгондон берки мөөнөтүңүздү сыртка чыгып, баягы дипломатиялык алакалар, башка дүйнөнүн, башка өлкөнүн да эл өкүлдөрү менен жолугушууларды өткөрүүдө, деги эле дүйнөгө чыгууда кандай жолугушууларды, кандай жетишкендиктерге жетише алабыз? Бул жакшы суроо болду. Чет өлкөгө чыккан бизде эми парламенттик арасында, дүйнө жүзүнүн парламент арасында бизде мындай келишим бар, достук бар. Жогорку кеңеште биз депутаттар бөлүнүп бир менчи 10 ашык достук бар. Ошол менен дос болуп алар келет сырттан, биз аларга барабыз. Барганда мамлекеттин атынан биз сүйлөйбүз. Мамлекеттин атынан мисалы мен Евросоюзда парламенттик достукта мүчө болуп жүрдүм. Барганда Евросоюзга барып, биз 2016 жылы барып, мамлекеттин атынан, элдин атынан сүйлөп, ушул жерден бир 13 миллиондук грантты алганга биз жетишкенбиз. Алар күтүп аткан экен, депутаттар келсин, сүйлөшөлү, кандай деп, мамлекеттин атынан сүйлөйсүң, мамлекет саясатын ошондо ошо туура сүйлөп, аларды туура ынандырып, болгонун айтып, алар менен мамиле кылып, аларды бул эки кишинин мамилесинде эле, мамлекеттин мамилесинде жакшы сүйлөп, мындай туура барын койсоң ордуна, аларды ошондой сага ошондой мамиле кылат. Ошондой убакта болгон, ушу элдин атынан сүйлөп, көп маселелерди чечкенге, анан биз кандай сүйлөсөк, кандай жүрсөк, жүрүм турушу да ошол алар көрүп туруп ойлойт, кыргыздар ушундай экен, кыргыз мамлекет ушундай деп. Сөз жоопкерчилик бар. Өзүң туура алып жүрүшүңдө, кийинишиңде, сүйлөшүңдө карап туруп, сени көрүп ойлойт да кыргыз эли деп билет. Биринчиден жоопкерчилик бар, экинчиден ошону барганда ошо сөз мындай мамлекетти уят кылбай, туура багыт менен барып, бир элге, Кыргызстанга пайда алып келгенге сөз аракет кылышым керек, биз аракет кылып аттык. Эмил Токтогонович, сизге ыраазычылык билдиребиз. Пирамида телеканалы бул эми билесиз, жогорку кеңештин баягы колундагы, жогорку кеңештин астындагы, аны чагылдырып сиздерди ушул көрсөткөн телеканал. Дайым бизди көрүп туруңуздар, биз болсо сиздер менен кызматташа берели дегендей ишиңизге ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен биздин убада жана аракет деген көрсөтүүбүздү аяктайбыз. Бүгүн биздин мейманда жогорку кеңештин депутаты Токтошов Эмил Токтогонович болду.